Дидо, Дидо, анам Дидо, Дидо, бабам Дидо, Дидо. Интернетте этият болгула, чочконун майы кошулган продуктылардын коддору деп чочконун коддору көрсөтүлүп, ушулар канчалык туура? Туура, Насаат Медиада бар, ошону улан дагы чыгарып коюш керек. Эме, Келдибек, Насаат Эрмек, ушуну чыгарып койгула. Биз мен чыгаргам, э деген жазуу бар, ошондо чочконун майы арам болгондордун баарын тактап, өзүм жазып, эме жазылган нерседен чыгарганбыз. Ошону кайра ар ай сайын жаңыртып туруш керек да, элдер пайдаланып туруш керек, WhatsApp менен жиберип туруш керек. Биз жеп жаткан нан жана башка тамактарда дрожж кошулат. Базар негизи ачыткы менен жеш керек да. Бейшенбек Бекешев жаңы магазин ачып дүркүрөп атат, ушул ачыткы менен кылынган нан деп. Жанагы Кытайдын түрктөрдүн дрожждору бар го, булар деген дрожждор барып барып отуруп бизди гормональный нарушение ге алып келет экен дагы, эркектер чоңоюп, курсактар, эмчектери чоңоюп, аялдар эркек болуп, эркектер катын болуп отуруп, барып барып отуруп биз деген бир жыныс болуп калат экенбиз да. Жебеш керек экен дрожж деген. Ошого илге ачыткы деген болот, билесиңерби? Апалар ачыткы кылып, нанды үзүп коюп коет, ачыткы ушундай дрожжго түшүш керек да, өзүбүздүн табигый дрожжго. Муну жебеш керек. Анан ак нан жебеш, ак нан деген нанды элеп элеп, жанагы пайдалуусунун баарын алып, анан зыянын калтырып койгон нерсе. Ичиндеги ядросун алып, башка жака жиберишет, аны кыйындар жейт. Ошон үчүн илажы болсо жанагы буудай нан, арпа нан, ошол жакшы, урматтуу бир тууганым. Ата мекендик өндүрүш жеш керек болот да, анан сырттан келгендерди мен этият, айча Кытайдан келген нерсени вообще карап койбош керек. Жанагы бар го, жанагы эме, салат деген жалбыракчалар бар го, тез эле соолуп калат да. Булардыкы соолубай тура берет, анткени сыртына парафин сыяктуу бир нерсени сээп коет экен, соолубай кырт кырт деп жей бересиң. Аны жебеш керек вообще, болбойт, болбойт. Теплицадагы помидорлорго ким кандай дары кошконун эч ким билбейт азыр учурда. Мисалы үчүн, ар ким каалаганын кошот. Мен бир жерге барып, эки помидор балдарым жеди эле, экөө тең кусту, таксырларым, кыпкызыл, бир курту жок. Мисалы үчүн, Англияда помидор коюп койсоң боло берет, анткени аларда тартип бар, жанагы стандарт деген бар. Ошону бизде каралбайт да, ким эмне дары кача атат, ага деген бир министр барып текшерип койгон жери жок, ким тапканын берип дары кылып. Ошон үчүн огородко эле эгип туруп, помидор как кылып алып жей беришиң керек да. Кыштын күнү помидор мына балкондо өсөбү, ошол теплицада өсөт да. Ал жерге кошкон дарыны сен билбейсиң. Помидор эмес, өзүңө сайланган тотем, жанагы прививканын дарысын билбейсиң, анан кийин помидорду каяктан билесиң? Эмнени сайып атканын билбейсиң сен. Ушундай дрожж дейт, дрожж ушундай. Анда Е491 чочконун коду бар дейт. Ушундай соода уюмдарына кантип кайрылат элек буларды? Эми жебей койсок, өтпөй калат деген сөз. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Амин, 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 амин. Бирахматика.